Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн биздин Нурс автосалон. Как сың, досум? Салам алейкум. Как сың, досум? Жакшыбы? Элдер күтүп калды бизди, доске, давай, ур эми. Туугандар, бүгүн биздин Нурс автосалонго 124 Мерс келди. Чыгарылган жылы 1993, объем 3,2, плита мотор, туугандар, на механике, свежеокрашенный машина. Анан салон ичи, комплектация полный экен муну. Олар да хак экен, доске, полный. Ооба, жакшы. Полный эме экен, эмне эле, электросиденье экен. Полный иште. Мына салонго сразу көрсөтүп коелу. Мына кожа эмелер айрык айрык, туугандар, бирок Нар жак бетинде, досум. Могу чехол салып Полный коюш керек. электропакет экен. Полный электропакет, полный. Мына сиденье, эме, память сиденье бүт полный, мына иштейт, спинка минкалар полный иштейт. Короче, туугандар, а так панель манель айрык эмес, люк жок, на механике, пятиступка, артынан сиденье более менее нормальный, өзүнүн родной ромашка титанкалар да. Туугандар, бир полировка берип коюш керек болду, вложенияда минимальный. Мисалы, анеке суу чачканда суу иштебейт, дворник иштейт, ошондой эле вложениялар бар, туугандар. А так Брайан. Эмесинин оформлениясы бар, баасы да реально чыкты, туугандар, 240 000 сом. Кичине мини мини торг болсо, мини мини торг бар. А так 240 000 сомго Нурс автосалонунда болот машина. Кимге кызык болсо, келгиле, көргүлө, айдап көргүлө. Ассаламу алейкум.